Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Аалам Кабар каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн сиздер менен биргеликте Жалал Абад Рахат базарындагы тактайлардын баалары менен күбө болобуз. Сиздерге жакшылап жеткиргенге аракет кылабыз, андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Биздин көрүүчүлөрдүн бири жакшы ушул Жалал Абад базарында, тактай базарынан көп суранды эле. Ошол катталуучубуздун өтүнүчү боюнча баалардан четинен билебиз азыр. Бул жерде көбүнчө кубуна эсептейт экен. Кубуна эсептегенде штугун, канча штук болсо, ошону чыгарып туруп, анан кийин кубунан эсептеп берет экен. Мен сиздерге азыр ошол кубу боюнча эле эсептеп айтып аракет кыламын баасын, андыктан алыстабай туруңуздар. Мына биринчи тургандар брустар экен, э? Немеге кетеби булар? 8400 балкага кетет экен мына ушулар. Кубу 8400, э? Жок, кубу 14 500. А, 14 500. Штугу канча болуп калат ошондо ушунун? 950 сом. 950 сом, 6 метрликтер. Мындан кийинкилер? Чыккан. Кандай, эмнени? Чыгаштар. Кандай? Курук чыгаштар. А, курук чыгаштар булар, э? Булар эмнеге кетет өзү? Эшик, рамка. Эшик, рамкага кетет. Булардын кубасы 18 000. Булардын кубу 18 000 болот экен. 5ке 23. 5ке 25, э, булар? 23. А, биз 20. Булар 18 000 кубасы. Булардын дагы кубу Штугун 18 000 айландырганда болот экен. 680 сомдон мунуку. Штугу 680 сом бул. 1250 сом. 1250 сом, 6 метрликтер. Булар 14,5 миңден, 5,5га. 14,5 миңден экен булары. Немегечи, полго кайсылар кетет, полго? Полго тридцаткалар. Полго тридцаткалар кетет экен. Мына ошолордон көрөлү азыр, көпчүлүгү ошол полдон дагы сурап жатышат. 2,5. Мына жердегилерби? Ушулар полго кетет. 18дер, ооба. 18дик деп коет экен булар, 6 метрден. 33ке 18. 33кө 18, 33кө 20. 15диги бар, 12диги бар. 14,5. Булардын кубу канча болот? 14,5. 14,5 миң. Штугуначы, бир штугу канча болуп калат ошондо? Мулордуку 500 сомдон болот. 500 сомдон болот. 500 сомдон болот. 550 сомдон. 400 сомдон болот. 400 сомдон. 350 сомдон. 350 сомдон. Мондай размерине карап туруп болот экен да. Жакшы. Кубасын айтайын, штугуна чыгарып коебуз да. Куругу бар, брат, куругу. Кайсылар бар куруктар? Мына жакта дагы куруктар бар экен, но ошолордон дагы көрөлү. Жигиттер мына ушул чекеден көрсөтөт экен. Булар дагы полгобу, обшивкага булар, а? Булар канчадан? Шпунтовый. Шпунтовый деп коет экен. Кубуна канча болуп калат кубу? Бир штугу 200 сом экен бул. Мына ушундай курук тактайлар мына ушул жакта экен, ушуларды көрсөтүп турат. Буну жана биринчи жолу, биринчисинде көргөнбүз. Номер биринчи. Ушулар курук, жакшы карагай тактайлар экен. 18 000, э? Кубу 18 000 деп өтүп кетти. Азыр мына ушул жакта рейкалар дагы бар экен, рейкалардан дагы көрөлү. Агабыздын өздөрүнүн цехтери бар экен. Мына ушул жерде каалаган размерде тилип, каалагандай кылып чыгарып берет экен. Мындай рейкалар эмнеге иштетилет? Анан баалары канча? Тинекенин астына. Тинекенин астына кетет, э? Шифердин астына мына ушулар келет экен. Мына буякта доставкалар дагы бар экен. Жигиттер доставкаларды кылып берет экен. Булардын баалары кандай болуп атат? Кубасы жана мындай пачкасы. Рейкалар 14 сомдон баштап 30 сомго чейин. 14 сомдон 30 сомго чейин булар, э? Размерине карап. Размерине карап экен да. Жакшы. Брустар барбы? Брустар жанагындай. Мына 15. Таштамайлар. 15ке канча? 15ке 15. 15ке 15, э? Булар канча штугу? Булар 2000 сомдон. 2000 сомдон болот экен штугу. 4 метрби? Ондор. 6 метр экен, э, булар? 6 метр. Бул 10го 10. Бунун кубасы канча, анан штугуна канча болуп калат? Штугуна 750 сомдон. 750 сомдон. Кубасы 14 000. Кубасы 14 000. Жакшы. 4 метрликтер бар, наркы десеңер 4. 4 метрликтер нар жактагылары. Бул жерде ушул жигиттин ушундай темир тулпары менен доставкасы да бар экен. Номериңизди айтып коюңуз доставкага. 220 менен 93 93 95. Мына ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен. Эгер доставкага сиздерге керек болгон болсо. Тактайлардын выбору чоң экен бул жакта. Аябай каалагандай такталардан алып кетсеңиздер болот экен. Азыр бул жигит заказ менен жүктөп алып кетип жатат экен. Ушул алып жаткандардын штуктары канчадан экен, сурап коелу. Булар эмнеге иштетилет азыр? Стропилага. Стропилага. Канчадан ушул штуктары, канчадан болуп калды баасы? 450 сомдон экен. Мына ушундай стропилаларга кетет экен ушулар, 450 сомдон. 6 метрликтер, 6 метрликтер. Канча? 4кө 14 болгон мына ушундай такталар экен. Жакшы. Андан бир аз өткөндөн кийин мына жерде мындай кругляк теректер бар экен. Булардын бааларынан дагы азыр четинен сурап көрөбүз. Мындай тилдирилгенден кийин ушундай такталар дагы бар экен, булар дагы сатылат экен. Ассаламу алейкум, силерби бул жакта? Да. Мыналар канчадан, кубасын эсептелинеби, кандай эсептелинет? Эмес, жөн эле терек лай баскан. Эмнеге сизге? Канчадан булар, алар кандай болот? Ар түрдүү алам деген адам арзан. Кандай экен? 70 сом, 80 сом пачкасы. Пачкасы? Пачка сатылат. Булар ушундай пачкалап сатылат экен, пачкасы 700, 800 деп айтып жатат. Ал эми могу жакта кругляктар бар экен, кругляктардан көрөлүчү. Мындай терек болуш керек. Булар миңденби, терекпи булар? Ооба, терек. Канча метрлик? 6 метр. 6 метрден экен. Буларды 1000 сомдон деп айтып жатат. Алдыга басып дагы көрөбүз, бул жакта аябай көп такталардын выбору. Мына бул жерде көчмө пилораманын мындай жардамасы да бар экен. Эгер сиздерге керек болуп калса, төмөндөгү номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен. Унаада кетип бара жатып сиздерге көрсөтүп жатамын. Мына дагы такталардын борборуна келдик деп ойлойбуз. Мына ушул жерден агабыз азыр бизге бааларынан айтып берсин. 8-14 размер. 8-14. 6 метрлик карагай 950 сомдон штугу. 950 сом штугу карагай. Ал эми? 5-ке 20 булар. 5-ке 20. Булар эмнеге иштетилет? Булар көбүнчө таштамайга иштетилет. Таштамайга, э? Булардын баалары кандай? Булардын баалары деле ошо миңден, анан миңден туура келет. 1000 сомдон. 900 кеми бар да. 900 бир аз кемитип берилет, э? А булардын размери 5-ке 15. 5-ке 15тен. 5-ке 15 толук размер, плюсовой размер. Булар 680 сомдон турат. 680 сом. 6 метрликтер, э, булар? Булар 5-ке 18. 5-ке 18. 5-ке 18, булар деле ошо таштамайга кетет. Таштамайга кетет экен, э, булар дагы? 870тен туура кетет, ооба. 870тен. А булар 4,5, 4.30-га 15, курук, сухой. Кубасы 17 500дөн, 680ден туура келет. 680 сомдон туура келет экен булар. 4-ке 14 размер, 6 метр. 4-ке 14, 6 метр. 450 сомдон, 6 метрлик. 450 сомдон. 4-ке 11. 4-ке 11. 350 сомдон. 350 сомдон. 6-га 14, булар размер 6-га 14, 6 метрлик, 700 сомдон. 700 сомдон экен бул. Булар 4-ке 12. 4-ке 12, 400 сомдон. 6 метрлик. 6 метрликтер булар дагы. 4 метрликтер болуп келет. Булар 4 метрликтер экен, э? Булар 4-ке 14, 330 сомдон. 330 сомдон 4-ке 14төгүлөр булар размерлер. А бул 4-ке 12. 4-ке 12. 280 сомдон, 250. 280 сом, 250 сомдон болот экен. 4-ке 10 булар. Булар 200 сомдон. 200 сомдон. Мына ушундай агаларыбызга ыраазычылык билдиребиз, бизге бааларынан жеткирип айтып берип турат. Ал эми бул жактан дагы көрө турган болсок, бул жактагылар деле ошондой экен, 4 метрликтер экен, э? Жок, булар азыр, бул 4 метрлик, бул 5-ке 15, 4 метрлик. 5-ке 15, 4 метр, 480 сомдон. Булар 4 метр. Булар 6 метрликтер, 2,5-га 15. 6 метр. 2,5-га 15. 2,5-га 15. 6 метрлик, булар 380 сомдон, 2,5-га 15. 380 сомдон. Булар 3.30-га 15. 3.30-га 15. Метрликтер 420 сомдон. 420 сомдон. 3.30-га 18. 3.30-га 18. 500 сомдон турат бир үчтүк. 500 сомдон бир үчтүгү, 4 метр, э, бул дагы? Ооба. 3.30-га 20. 3.30-га 20. 550 сомдон, 6 метр. 550 сомдон. Булар 10го 10. 10го 10 бар. 750 сомдон турат. 750 сомдон. Сиздерде жанагындай ОСБлар жокпу? Жок, ОСБ ичкерикалар. ОСБ, ДСП, ошо ошондор. Рахмат анда сизге, ыраазычылык билдиребиз, соодаңыз берсин, жакшы. Мына бул жерде оптом деп жазып коюптур, ОСБлар бар экен эле. Бул жерде сатуучусу жанында жок болобу. Азыр карап, мүмкүн болсо, сатуучусун дагы таап, сиздерге жеткиргенге аракет кылабыз. Кабарчыбы? Кабарчы 24 жана Аалам кабар, эки каналда. Канчадан болуп атат булар? Мына биринчиси азыр калыңдар экен булар. 1,8 ба? 1,8. А немесичи, узун туурасы? Узун туурасы 1,25ке 2,50 экен. 1,25ке 2,50 экен. Азыр баасын дагы эсептеп айтып берет бизге жигиттер. Рахат такта базары экен. Рахат такта базары, тааныштырып өттүк. Булар 1,8ге 1,8 калыңы. Узуну 2,50ге 1,25. Ортосу 1150 сом. 1150 сом экен. Мына ошол биринчиде турган 1,8 калыңдыктагы. Ал эми кийинкиси? Булар 1,5лыктар. 1,5. Бул деле ошондой 1,25ке 2,50. Акчасы 950 сом. 950 сом. Андан кийинкиси бир аз жукараак экен бул да. Дейт ака бул. Алтылык экен. Булар деле размери ушундай, 1,25ке 2,50. Акчасы 530 сом. 530 сом. Бир данасы. Бир данасы. А булар 1,2ликтер. 1,2. Узун туурасы ошондой. Бунун акчасы 750 сом. 750 сом. Ооба. Ал эми бул болсо 0,9дук. 0,9. Акчасы 580 сом. Акчасы 580 сом экен. 1,25ке 2,50. Бул жерде оптом экен. Номер телефондорду болсо айтып кетиңиз. 556 менен 556 88 88 88 88 89. 89. Мына ушул номерлерге чалып, Номер бар. Дагы бир номер: 551 99 99 99 99 94. 94. Ушул номерлерге чалып, эгер сиздерге керек болсо, Доорон, Нурсултан деген жигиттерге чалып алсаңыздар болот экен. Кадырман көрүүчүлөр, сиздер менен Рахат базарына тактайлардын баалары менен таанышып чыктык. Эгер сиздерге кайсыл размердегилер же кайсыл нерселер кызык болгон болсо, ошол нерселерден жазгыңыздар комментарийге. Ошол жактан сиздерге дагы башка видеолордон көрсөткөнгө аракет кылабыз. Сиздер менен коштошобуз, кийинки чыгарылыштарга чейин жолугушканча аман туруңуздар.